Карылар үйүндөгү кайгы. Мээримин берген эле түйүп сүткө, кемирет көкүрөгүн күйүтүптө. Каралдым, мени багат десе керек, качандыр жатканыңда түйүлдүктө. Чыга албай кусалыктын камагынан, чарчаган үндөр чыгат тамагынан. Эси же өз балдарын таштагыча, энени өпсө болот аманынан. Соккон жел сооротконсуп аяп турат, бүктөлгөн белин азап таяп турат. Чөбөрө жетелөөчү колдорунда чириген жалгыз гана таяк турат. Карылык башкарууда гүл өмүрдү, көөдөндө угутубуз түгөндүбү? Ташташат буюм өңдү, кереги жок, төрөгөн үчүн эле күнөөлүүбү? Тунарган көз айнегин үмүт басып, турмуштун татаалдыгын үйүп жатып, «О балам», дейт экен го эне байкуш, от менен баратса да күйүп жатып. Сиңирип көкүрөккө бата демин, сезимин балдарыңдын ката дейин. Оорубай өмүрүңдү өткөрө көр, ордуна балдарыңдын ата дейин, ордуна кыздарыңдын апа дейин.